Саламатсыз ба, урматтуу жолдоштор. Бүгүн биз силер менен кайрадан кыргыз элинин Манас баатырлык эпосу жөнүндөгү көрсөтүүлөрүбүздү улантабыз. Мен силерге мурда айткандай, мен Сагынбай Оразбаевдин варианты негизинде беш томдук кара сөз түрүндө Манас романын жазганмын. Бул китептердин баары мен Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин алдындагы Билим берүү академиясынын текшерүүсүнө өткөрүп, азыркы учурда бул китептер толук бойдон орто мектептердин кыргыз адабияты программасына Манас эпосунун курулууда кошумча окуу куралы катары сунушталган. Ошондой эле мен мектеп окуучулары үчүн 8-11 класстын окуучулары үчүн мындай кылып жумуш дептерлерди түзгөнмүн. Бул китеп окуу дептерлер дагы жумуш дептерлер дагы азыр орто мектептердин программасына киргизилген. Азыркы учурда мен Манас эпосунун экинчи бөлүгү болгон Семет эпосунун үстүнөн иштеп, анын биринчи том бүтүп, экинчи томду жазып жаткан мезгилим. Мен китебимдин жогорку деңгээлде жазылгандыгынын далили катары былтыр Өзбекстанда жарык көргөн түрк адабиятынын 100 томдук антологиясын келтирсе болот. Бул антологиянын аталышы түрк адабиятынын берметтери деп аталып, анын 88 томунда менин Манас романымдын биринчи тому өзбек тилинде жарык көрүлгөн. Китебимди өзбек тилине белгилүү жазуучу акын Рахим Карим которгон. Мындан тышкары мен мына бир нече айдан бери ушундай YouTube'дан чыгып видеолорум орус жана кыргыз тилинде чыгып өзүмдүн романым жөнүндө эпос жөнүндө айтып берип, кийин романдардан өзүмдү окуп берип жатамын. Менин орус тилиндеги видео тасмаларым дүйнөнүн 112 тилинде коштолуп жатат субтитрлер менен. Мына мен айтайын деген кыскача ушул. Эми силердин уруксатыңар менен мен романымды окууну улантсам. Кудалашкандан кийин кече душман болгон эки журт достошуп, ынтымакташып калышты. Эх, ойлонду, ооздор кулактарына жете жумайган Манас. Кыркына чыдаган, кырк бирине дагы чыдайт. Элдик кылсаң, сүрө кыл. Алган жылкылар үчүн акын татыктуу жооп берди. Мен кыргыздардын жомарттыгын, берешендигин далилдеп, алган 300 жамбыны бейбей шартларга таратып, элдин батасын алайын. Белишендей карбаган Манас акын канды шаарына 7 жоокерин чаптырды. Садага берүү үчүн шаардагы кары картаңдарды, мискин бейбей шарлардын баарын чакыргыла, буйрук берди баатыр. Кубанычтыкка барыпкан шаардыктар келген соң, эр Манас акындын берген дүнүйөсүн толук бойдон садага кылып таратып бергенде Манастын уулу Семетей менен акындын кызы Айчүрөктүн баяны ушинтип башталып, ушундай ыкма менен эки эл жарашып ынтымак болушту. Кудалашкан эки эл кошулушуп катагандарга барганда кошой баласын оогандыктар өлтүргөн кектебестен коноктору жакшы тосуп алды. Абасынын марттыгына, мейман достугуна ыраазы болгон Манас кошойду Үргөнч калаасына, Аму дарыясына, Жазыйра, Сакара талаасына, Ысарга, Кундуз, Талканга, Кабылдан башка бардык жерлерге кандыкка көтөрдү. Кошойдон чыккан эл кайрадан кошулушуп, акындын жарлары айыгып, өзүнө келип, жакшы болуп калган түлк агасына барышты. Анын колунун урматсыз көргөндөн кийин ооган кыргыз биротоло жарашып кош кошуна тарашты.
Eki elde işken razı bol, kuanışta. Bokmurumun, Türkünün kızı Kanışay, Kuşayman bol, tatilinde mağlup yatıştı. Kanışay, balanı istegen sayın, ordun otur almastan, canı çiğmüy boldu. Men anlatkanına könsüm, akır oşanı kürsüm, arman kılbas elem, ataş bir ölsüm, dep otoğulu başı, oyulan karakaşı var, Kanışay, ayvay, güytte kaldı. Al özü okuruma barıp yolu ayın dep, kayradan, kız başımine, cigitin yurtuna barğandan uyabdı. Kanışay'a aşık bulun bokmurunda, ayvay yüreği sızdap, kızı istiğin sayın yüreği sığılıp, ne kılarım gibi kapı olup yürüdüm. Kırgızlar kayradan el yurtuna kaytıp barğanda, Kanışay'dan tüvülük acil aytılan düşüngün bokmurum oğu öter kaygı kapattı. Balanı mınday avalım, manas baykadım. Bokmurum ne olup çatadı? Bunun bir mandemi olsa gerek. Allah ne için biz o kandıkların elde eşit, dost bulsuk, kapı olup çatkandığın sırap leyin çedip oylamın bahtır. Orta da o bölmesini balanı çakırdı. Deneyim, dedi Aykul Merim'de. Sen kalk kütürün kansın, kan kökütür karının kök töktüğü canısın. Emme sebepten ınçalık kapı olup çatasın. Je oğantarga kobu çıkıp kalganda alar seni kapa alıştı. Je birö şağınды sındırdı. Je bir kandayr kıyanat kıldı. Emne sebepten özüngdü munda jaman sezip jatasın. Sen köp jamanlıktı baykabagan ösör közök bolasın. Tartınbastan mağa bolgun bolgundai ayta ber. Baatır kaygılı jawap berdi. Kızıl çapanına konguğun ak köpelükte aydağın bokmurum. Kolgu çüşüp kalğanda adegende meni oğandıklar asmırlaştı. Keyin men alardın arasında bir kızdı körüp kaldım. Bala başından ötken okuyalar aytıp bergende enesinin aşık bolup kalğan düşündü Manastın kıl murutu sol kötüp kıyalı menen güldü. Biz Kazak, Kırgız, Özbek, Kırdağı, Uğuz baldarımız. Hazır düşmanlarda jeñip alıp, sapartı yep jatkan mezgilibiz. Sen de aytıp, Kökey Baatırdın urgusun. Ata babaları ezelteden beri Taşkentte eylep, biylep kelgen sendey jigittin köñülün ortkanga, men heç bir adamga jol bermeyim. Baarı sen aytkandai bolmasa zarım. Sen kızın ayınan kapı bolup jürgen turbaysın mı? Oba Baatır, kızga aşık bolgonumdan özümdü koyorgo jer tappay turamın. Mına tamaşa içinen güldüm anası. Bokmurumdu kim kapa kıldı dep ısızdanıp çıksın. Enim aşıktın ayınan sarsana bolupdur. Özümüzde kança sılın kızlar tursa, enim türkünün kızın aşıkça olup, canı koyorgo jer tappay yürüptür. Üçüncü yerlerde, ellerde elip, kantel enime jardan bermey, ötün üçün atkarbayın. Ağırma hiç kim turuştuk bere albay, kolum kaalagan jerge jetkendikten, balanın şağın sındırbastan, süygön kızdan olup bereyin. Aykül başındağı ak kolpağın olup, enisine şair karadı. Hiç kapı olma, men barda hiç kaçan kem bolboysun. Hiç vakta jelde kalmaysın. Jaman ağağın Taşkenti tarttı alıp, panus kandı kuup süyerip, aşar suunu jeñip, anjiyanda kalıp okeni, bijinge aydadı. Türkistan'dı kayra kaytar olgan ağağın bir tütök çaştı kızga dağı alı jetettir. Manastın katkırgı okmurma jakşı jışanında sezimdi. Kutay jalgap, Aykül mağa jardan bersin. İçinden kuday gazel vardı bokmurum. Manas bütünü yüzünü eğilip, bağırın çağıp, özünü bağıntı. Eğer de Baatır, Tülkünün kızını alıp verip,
ойлого максатыма жеткирсе, акыйкы дүйнөдө тең разы болом. Зай жалгап, ал көл сөзүнө туруп, сүйүктүмө жеткенге жардам берсин. Мен да ошондойду ойлоймун, деп үтүп карады баатырга Бакморун. Ошол кызга жеткенге жардам берсин, бул жакшылыгы эч качан унутпайм. Сага сөз түрдө жардам берем. Себеби Кытайлар каршы чыкканда атам көкөтөй, туугандарым Баймырза, Жанай мага чоң жардам берип, калың Кытайдан коркпостун, кыргыздын туусун көтөрүп, кутурлай чыгышып, жеңишими эбегейсиз салым коюшту. Мен ушул кезге чейин атамдын бул жакшылыгынан кутула албай пушайман болуп жүрдүм. Мына сен эмне себептен атама өзүн карызмын дейт. Таң калды Бакморун. Эмнеге ал карыз болсо атамдан кутула албай жүрөт? Айкөл катардагы жөнөкөй бек же хан эмес, бүткүл аалам дээрлик канчалаган шаарларча эбегей сулжулук алган баатыр. Ушунча чоң байлыктын ээси болуп Айкөл кантип атамдын карызын бере албады? Буга эмне себеп болду? Оңтойшудан сурады Бакморун. Сизде адамдын көңүлү эмнени кааласа ушунун баары болсо, кантип атам менен эсептеше албадыңыз? Атам карып, бүлүүнүн кези кызыгы жок кезде колду баштап мага жардамга келди, түшүндүрдү балага баатыр. Эгерде аны кан айымы мен деген элим кара көз кыз жандаса, жемин берген ачуу чучуу тамактан аштан арман калбаса, атамдын акысы кайтардым дейт элем. Бирок андай болбоду. Атамда байлык, бийликтин баары бар. Анын карызынан кантип кутуламын деп эртели кеч пушайман болуп, абам өлгөндө гана өкүрүп, ыйлап, өкмөтчүлүк менен көмүп, ушундуга анын кылган жакшылыгына жооп бере алам деп жүргөн элем. Атам дагы деле күч кубаттуу, барк десең акыл эси жетет деп бираз узап болушту атасы үчүн Бакморун. Инем, атамды кемсинип жаткан жокмун. Менин айтайын дегеним, ал кызыгынан дүйнөнү кыйга өтүп, оюн менен күлкүдөн оолактаптыр. Көкөтөй абам бардык нерсени көрүп, каалаганын жеп, ага бул дүйнөнүн анчейин деле кызыгы болбой калыптыр. Атамдын карыгандын белгиси ушул эмеспи? Чарчагандыктан кандык доосун көтөртүп, баш чыгып сени жардамга жөнөтүптүр. Анда сен эмнеге атамды карттайды, өзүнүн ордуна сени жардамга жөнөттү деп жатат? Нааразы болду Бакморун. Эмне Айкөл мунусу менен мени кемсинтип жатканыбы? Көкөтөй алдан күчтөн тайды, эч нерсеге жарабай калды дегениби? Балким Манас ушул кезге чейин кара күчкө сүйлөп атамды тоотпой жатабы? Болбосо ушундай сөздөрдү мага эмнеге айтат? Айкөл мага жардам бербесе түлкүнүн кызына кантип жетем? Аны кантип алам? Оогандыктар азыр бизге жеңилген менен баатыр эл жүрөк калк. Кызыңарды белгиледисем, алар сөзсүз учуу салып кайрадан согуш баштап жиберүүсү мүмкүн. Мен Айкөлдүн жардамына муктажмын. Эгерде Манас мынтип баш тартса, сүйүктүүмдөн куржалак калам. Ошондо мен арманымды кимге айтам? Сиз эмне мага жардам бергенден баш тартып жатасызбы? Капалана сурады Бакморун Манастан. Жок, сөзсүз жардам берем. Мындай кыстал шабалга түшүп калганым мен үчүн жакшы. Көкөтөй абамдын карызын ал өлгөндө эмес, тирүү кезинде кайтарганга мүмкүнчүлүк түзүлгөнүнө сүйүнүп жатам. Сен андабастан бир кызга ашык болуп келиптирсиң. Ал кимдин кызы экен? Билими артык узун экен. Бир аз жолу чыккан Бакморун башын ылдый салып Манаска жооп берди. Мен сүйүп калган кан түлкүнүн кызы 10-11 жаштагы кас сунунун өзү. Мен ага дароо ашык болуп калдым. Эгерде ошол кызды албай турган болсо, өмүрүмдү кыйгандан айныбайм.
Na hormatlı yoldaşlar, biz mahturu sonuna yetti. Beşlerine koşuşalım. Kayradan yolukkanca salamat da kalın.